Ассалому алейкум, агайын, саламатпы, көрөрман! Кечээ Таласка келдик эле. Баягы эле кыргыз тилинин көйгөйү, мамлекеттик тил, анан кыргыз тилине жазылуу, газетасына жазылуу боюнча мына атактуу Киров суу сактагычынын босогосунда турабыз. Мына, сууну көрсөтүп кой. Былтыр эле ушул суу какшып калды деп аябай бир мүңкүрөп аткан тала казак туугандардан нааразы болуп, мына кыргыз жери эми ушул Ала Тоого кылайын, биздин Ала Тоо жери берекелүү жер, кайра эле толуптур кылкылдап эле. Быйылкы Кудайдын, улуу жараткандын буйругу, албетте, мыйзамы, анан кыргыз жеринин мына кен, бизде жана газ, нефти жок дейбиз, мына суубуз бар дагы кылайын. Ай, мынабу 21-кылымда улуу доорлордо келатат, мына сууга таңсык деген, мына суунун башында турабыз биз. Ушу жерибиз менен сыймыктансак болот, тууганым. Мына аркырап агып атат. Анан мына Бала Саруу Чакан ГЭСи, Чакан ГЭС деп жазылыптыр. Мынабу эгемендик алгандан берки мына жакшы көрүнүш, жакшы нышан. Президент келип ачканын көргөн баягында, телевизордон өткөндө кетти го. Анан мына Манас районуна келип түндө түнөдүк. Манас районуна түнөп, анан кыргызга белгилүү төкмө акын Абдыдан Нуралиев менен табышып, ушул жерден эми Абдыкен менен жүрөбүз мына кыдырып. Кудай өнөр кишиси бизге күйөрман болуп жаныбызда жүрөт. Абдыке, кандай акыбалдар эми? Жакшы, айнанайын. Анан мына Бала Саруу ГЭСи эми өзүңдүн мына ата журтуңа, ушул жер конушуңа курулуп атат. Ушул жөнүндө эки ооз айтчы, жакындан сен билесиң го эми. Ушул ГЭС мына биздин чын чынына келгенде президентибиз ак жолтой президент экен. Мына биринчи ГЭСтердин ачылышы, эң чоң чакан ГЭСтердин ичинде чоң ушул. Кубаттуулугу боюнчабы? Кубаттуулугу боюнча. Президент келип өзү ачып, калың элдин астында бул эменин ачылышын жасап, мен көптөн бери эле айтып келатам, ушул биздин президент өзү ак жолтой президент, мына эмелердин баары иш жакшы Болсун. болуп атат. Мына аэропортту ачты, эми мынабу ОблУВДунун да ачылышына жаңы имарат салып ачышты. Ушунун баарына президенттин эмгеги чоң. Кудай куткузса, мына ушул Талас облусун ушул Бала Сары Чакан ГЭС эле свет менен обеспечение кылганга алы жетет экен. Камсыздаган кубаты жетет деп атабы? Жетет. Анда Деп болсун. Кудай кааласа, мына ушунун ачылышына келдик. Азыр көрүп турасыздар, айткандай эле, былтыр суу какшып, калың кыргызың эмес, казактан бери какылдап ыйлады элек. Быйыл Кудай мынакей сонун жыл Кайрадан болду. толтуруп берип атат Кайрадан да. толтуруп берди. Мынакей Сугатка да кетип атат, Казакка да кетип атат, Казакты да ГЭСке да багып кетип атат, атат, баарын багып атат. Ошондуктан быйыл жыл жакшы деп мен айта алам. Болсун эми, Абыке, мынабу эчкилинин кара суунун учугунда турабыз, э? Учугунда турабыз. Айтулуу Айкөл Манас бабабыздын сөөгү жаткан жер да. Жер, Ошондон бир эки шылдың айтчы Манастан. О, мына Саякбай өзү айтып калчу экен: «Тетигиң эчкилинин кара тоо, үңүрөйгөн асказоо, кайра энең каныкей алып келип көтөрүп, камана заттын баарысын ушу тоого жашырып, үстүнөн нурду киргизип, астынан сууду жүргүзүп, арчаган ушул жаткырып эткен кайран жер Эчкили деп атагы чыккан экен малында. Бир көргөстөн Саякбай айткан экен малында. Кайран ошол атабыз кадырын айтып жатабыз, ардактуу ошол атабыз кагылайын Сакемдин бүгүн арбагын айтып жатабыз». Баракелди, ай, нуке, болду, кылалы эми. Мынабу Маназа Айкөл атабызга куран окудук, таазим эттик, кагылайын, Талас жери. Анан эми Кудай куткузсун, ушуга тобо дейли. Өзүбүздүн ГЭСтер курулуп атат, өз күчүбүз менен эгемендиктен берки салынып аткан. Мына суу аркырап агып атат, суунун башы. Ушу суудай таза бололу, пейилибиз таза болсун, элибиз алга жыла берсин дейли, өркүндөп. Айтканыңыз Быйыл келсин. ташка да чөп чыгыптыр, э? Айтканыңыз келсин. Жакшы. Айтканыңыз келсин. Элдин маанайы жакшы экен. Жакшы. Кыдырып келатабыз, баарыбыз эле жазылабыз дейт. Эми жазылса, бизге дагы жакшы болот. Аманчылык болсун. Айтканыңыз келсин. Колдойбуз. Аамин.